Ассалому алейкум, урматтуу биздин Талас облусунун жергиликтүү тургундары! Баарыңыздарды кутман күнүңүздөр менен деп экран аркылуу учурашып, амандашып алалы. Бүгүнкү күндө бизде Таласта ушул Ленина көчөсүн билебиз, Чыңгыз Айтматов көчөсү. Чыңгыз Айтматов көчөсү менен Горький көчөсүнүн кесилишинде, угловой жерде 6 сотуктан ашык бизнеске ылайыктуу жер тамы менен сатыкка чыгып жатат. Бул жердин эң жакшысы, бул жер бизнеске өтө ылайыктуу жер. Себеби азыр ушундай бурч, угловой жерлерде автомойка, замена масла, Неман, лекарь сыяктуу чоң аптекаларды да салганга өтө участогу кенен жер экен. Документтери толук түрдө бүт баардыгы жайында. Мына мен сиздерге Горький тарабынан да, капталынан көрсөтүп берейин участоктун кенендигин. Экрандагы телефон аркылуу кабарлашып, баасы келишим түрдө дейт, сүйлөшүп, бул жерди сөзсүз алыңыздар. Себеби аябай жакшы жерде, ыңгайлуу жерде жайгашкан. Эмки көрүшкөнчө сак саламатта болуңуздар.